Спорттук күрөш боюнча Азия биринчилиги 6сынан 12-апрелге чейин Бишкек шаарында өтөт. Кыргыз курамасында кимдер өлкө намысын коргойт, алдыда айтып беребиз. Эркин күрөш боюнча мырзалар арасында 57 килограммдан 125 килограммга чейинки салмакта 10 балбан мелдешке чыгышат. Алар: Абдымалик Карачев, Бекзат Алмаз уулу, Рустам Кахаров, Эрназар Акматалиев, Орозобек Токтомамбетов, Адилет Маратбаев, Малик Шаваев, Яков Чаплин, Ханыбек Абдухаиров жана Арслан Турдубеков. Эскерте кетсек, Билол Шарип уулу акыркы мелдешинде алган жаракатынан улам чемпионатка катышпай турганын, анын ордуна Рустам Кахаров чыга турганын машыктыруучулар штабы билдирген. Ал эми кыз келиндер арасындагы күрөштө 53 килограммдан 76 килограммга чейинки салмакта тогуз спортчу айым мелдешке катышканы турат. Алар: Азиза Келдибекова, Аруке Кадырбек кызы, Таңчолпон Кабылбекова, Сезим Жуманазарова, Дилназ Сазанова, Гүлнура Таштанбекова, Мээрим Жуманазарова, Нурзат Нуртаева жана Айперим Медет кызы. Азия чемпионаты Бишкек шаарындагы Жаштык аренада өтмөкчү.